Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр! Сатууга бүгүн кыргыз жылкы бар экен, туугандар. Май айынын акырына 1 жаш болот экен. Азыр дагы маалыматын алабыз. Бажы, тайың боюнча айтайынбы, кандай тай? Тай карабайыр экен. Ушу өзүбүздүкү эле. Жеп ичиштери жакшы, буту таза. Буттары тазабы? Эң негизгиси, буттарын бир көрсөтүп коеюн. Жоон жолку, атасы 170ке жакындап калган. Мойну жаман жоон го мунун. Бастырчы бияка. Жаныбар зардази бөлөк экен, жаныбар. Бастырып кой деге дагы. Бажигит, тайың баазы канча? Баасын айтайын. 70 000 экен, арзан түшүп беребиз, жакшы. 70 000 кеми бар. Доставкалары бар. Доставка бар экен, туугандар. 70 000 кеми бар экен. Мойнунун карагыла жоондугу, моюнун жаныбар. Мойну бөлөкчө экен да. Бастырып койчу, бир дагы көрүп коелу кыймыл аракет. Айт, жаныбар кетти. Баазы 70 000 экен, туугандар. Кеми бар дейт. Сурайсыңар. Номерлерин жазып калтырабыз. Тай кимге жаккан болсо сурайсыңар, туугандар.